Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу кыргыз элим, ушул күндөргө жеткизген Аллах Таала чексиз шүгүрлөр болсун. Кайрадан сиздер менен Ал Жардам коомдук кайрымдуу фонду. Мына биз ушул фонду түптөөдөн максат бул энекелерибизди, аялдарды өз коргообузга алуу. Энекелерибиз канчалык назик болсо дагы мына жашоонун оор соккуларынан улам бизге көз жаш менен кайрылган энекелерибизди көз жашын, кубаныч, кайгы көз жашын, кубаныч көз жашына айландыруу үчүн, ушул жерге себепчи болуу үчүн ушул жерге келип олтурабыз. Анда эмесе бүгүнкү энекебиз менен таанышайлы. Энеке, аты жөнүңүздү айтып коесузбу? Доктуркан. Мусулман кызы Доктуркан. Жашооңуз жөнүндө кыскача айтып берип коесузбу? Жашоом ушул. Үйөм өтүп кеткен. Бала оору болуп калды кийин. Ушул окуп жүрүп, музыка мектепте окутсанан кийин музыкасын окуп жүрүп, 3-курстан, 2-3 курстан ооруп калды. Ушуга деле жакшылык орун болбоду, ошо жашоо. Жашыңыз канчада элек? 65-те. 65-те. Бул сиз буларга мамлекет тарабынан жардам келеби? Жок, буларга пенсия берет. Инвалидтер Сиз өзүңүз карайсыз бул жакта, башка эч ким жок, Тамактарын кандай? Тамактарын кандай кыласыздар? Тамактарын өзүм кылып берем. Бул таби тартканда, практик болгондо бир кыз келип турат, 2 айда бир просто жамат неметкен, өстөр жаматтын жардам берген немелер экен, ошолорду келип туруп, башка эч кимдер жок почти. Анан могу биздин келе депутаттар шайланат деп пакет алып келип калышат ушул. Башка эчтеке деле жок. Анан баягыда бир жолу арабтар келди деп бетке un алып келип берип 25 кило ушул. Башка деле эч кандай жардам жок. Ушул кечке чейин ушулар менен алышып баса албай калдым. Дарыларга акчаны каяктан аласыздар? Жетпей калабы акча? Жетпейт акча, жетпейт. Акча жетпеген үчүн Эгерде дары ичилбей койсоңуз кандай болот? дары ичилбей койсоң тура албай калат. Талкалап салабы бар жокто? Мушташ көчөгө кетип буну таппай жок, иштемей. Далалап кетип кайкын табарым, байытыр милициядан неме даректеп отуруп, алам жеңгиден таптууга тапканын апарып больницага киргизип коюп бошотуп таптым. Ушул 21-кылымда токчок светти өтө аз пайдалануу менен ысык суу дагы иштете албайт экен. Ушундай энекебиз 65 жашында өзү ушунчалык кыйынчылык менен 2 баланы чоңойтууда экен. Албетте мындай энекелерге алкыш айтыш керек. Ушундай кыйынчылыкта биз кабарай албай жүргөнүбүз үчүн албетте биз дагы кечирим сурайбыз бизден. Биз бул ишти кылуудан максат дин кызматы жана Алланын ыраазылыгы. Ушул жолдо ким бизге шериктеш болууну кааласа, ким биз менен бейиш жолуна жарышкысы келсе, экран астында бардык маалыматтарды калтырабыз. Дайыма тынчтык каалайбыз сиздерге. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.